Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор, мына сатууга мына ушул бээ чыгат, достор, кулундуу бээ. Сласка. Азыр мына кулун туулганы 2 күн болуптур, достор. Кара кашка тууптур. Атасы бул кулундун 1.80 аттан токтогон экен, достор. Кулундун айгыры 1.80 экен бою. Кулун ургач, э? Бияка жете элең эле. Өзбекстанга өтө чоң акчага сатылыптыр, достор, бул кулундун атасы. Карагылачы, машалла, 2 күндүк экен. Бээнин өзүнүн бою канча эле? 1.70, э? 3 жаш, э, бул бир жыл эрте туулупту. Ошондо 2 жашында токтоп, 3 жашында туулуптур, достор. Азыр 3 жашта экен. Документин да көрсөтөм, параметрлерин баарын көрөбүз, достор. Бээ мына буйруса жакшы экен, достор. Мына. Сүт жакшы чыгып атыптыр. Мына үрптөрү да жакшы экен. Кулун эмип 2 күн болуптур, буттары таза экен. Бир түз жетелеп коюңчу. Кулундун дагы, достор, мына ден соолуктары баары жакшы экен. Сонун туулуптур. Көз тийбесин, машалла. 2 күндүк кулун, достор. Кулун да биринчи жолу азыр эшикке чыгып атыр, камалып турган экен энесине кошулуп. Бээ Бишкекте, достор. Азыр мен документтерин да көрсөтөйүн. Документтери азыр ичин ачып көрсөтөйүн. Мына, достор, бээнин параметрлери: бут кашкасы бар экен, анан үч буту ак экен. Арткы экөө, алдыңкы бирөө. 28.01.2022 экен, достор. Мына Сласка. Документ ушул, достор. Ак тилеке, бул бээнин баасы канча экен? Бээнин баасын айтып коюң. Баасы 15 000. 15 000, э, кулуну менен. Кулуну менен. Кеми болот, а, буюрса. Кеми болот экен, достор. Кулун менен 15 000 сурашып атыптыр. Кулун ургач экен. Кулундун 1.80 аттын баласы экен, достор. Өзбекстанга өтө чоң акчага сатылган дейт. Сүрөттөрү бар дейт өзү. Мен WhatsAppка жөнөтүп көрсөтөм дейт. Бир жакшы бир кишилердики экен, эми аны интернетке кое албайм дейт сүрөт, видеолорун. Анан личный лерин мондай таштап алам деп кызыккан адамдарга гана мынтип жөнөтүп көрсөтө алам дейт, достор. Азыр ал ат Өзбекстанда экен. Бээ ушул болду, достор. Баасы айтылды. Дареги Бишкек. Кайсы жер болуп калат бу жер? Лесной, э? Леснойдо экен, достор. Келип көрөсүңөр. Жакса байланышкыла, доставкалары боюнча дагы сүйлөшөсүңөр, достор. Бээ буюрса дагы жетилет. Бээ бир жыл эрте тууптур негизи жашынан. Негизи өзү 3 жашында, көпчүлүгү 3 жашында токтотуп, 4 жашында туудурат да негизи көпчүлүгү. Анан 2 жашында токтотуп, 3 жашында туудургандар дагы көп, достор. Мына сатууда бээ ушул болчу.